УКМК Facebook социалдык тармагында тыюу салынган диний экстремисттик жана террористтик уюмдардын материалдарын таратуу фактысын аныктады. УКМКнын Ош шаары жана Ош облусу боюнча башкы башкармалыгы тарабынан Кылмыш жаза кодексинин экстремисттик материалдарды даярдоо, таратуу беренеси боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында Facebook социалдык тармагында тыюу салынган диний экстремисттик жана террористтик уюмдардын материалдарын таратуу фактысы аныкталды. Теологиялык экспертизанын жыйынтыгына ылайык, жарыяланган материалдарда Хизбут Тахрир диний экстремисттик уюмдун символикалары бар экендиги такталган. 2022-жылдын 7-сентябрында Хизбут Тахрирдин Ноокат районундагы алты активдүү мүчөсүнүн, Ош облусунун Кара Суу районундагы бир активдүү мүчөсүнүн жана Баткен облусунун Кызыл Кыя шаарындагы бир активдүү мүчөсүнүн жашаган жеринде соттун чечиминин негизинде тинтүү иштери жүргүзүлгөн. Тинтүү иштеринин жүрүшүндө электрондук алып жүрүүчүлөр, флеш карталар, CD дисктер, диний мүнөздөгү адабияттар алынды. Алар боюнча жогорудагы кылмыш ишинин алкагында тиешелүү экспертизалар дайындалды.